Ноокаттын Каракокто айылында 150 орундуу мектептин пайдубалы түптөлө баштады. Ага бүгүн жогорку кеңештин депутаттары, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана айыл тургундарынын катышуусунда капсула салынды. Билим уясы 2 кабаттуу болуп, спорт залы менен кошо курулат. Анткени айылдагы эски, ашар жолу менен курулган шарты жок мектепте учурда 300'гө жакын окуучу 2 нөөмөттө билим алып, көп жылдан бери жаңы мектеп куруу зарылчылыгы күч болгон. Шарт жок. Эгерде топторго бөлүп сабак өтөйлүк десек, окуучуларды кызыктырып, топторго бөлүнсөк, парталарыбызды бөлгөндө батпай калышат окуучулар. Мына жерден өткөндө дагы кыйналып калышат. Кеңири басып турушу өздөрүнө деле кыйын болуп калат окуучуларга. Мектеп эски, полдору сынып түшүп калган. Келечек муундарга заманбап мектептин курулушуна каражат мамлекеттик казнадан 75 миллион сом бөлүнгөн. Жумуш токтобой жүрүп турса, бир жыл аралыгында заманбап мектеп курулуп бүтөт. 5-чи класска чейин өзүнчө площадкасы болот, 5-тен 9-га чейин, 9-дан 11-ге чейин өзүнчө площадкалары болот. Волейбольный, футбольный, баскетбольный площадкалар болот. Өзгөчөлүгү бул жерде 150 орундуктан 300 орундукка чейин 2 смена калса болот. Ичинде актыбыз да салыбы бардыгы, ичинде ушу уборный бардыгы, душевойдон чембер бар. Мына быйылкы айта кетсек, акыркы жылдар өлкөдө билим берүү мекемелерин курууга өзгөчө басым жасалууда. Ош облусунда өткөн жылы 30 мектеп курулса, быйыл дагы 20га жакын имарат салуу мерчимделген. Мырзажигит Маматкерим уулу, Уран Адишев, ЛТР, Ош облусу.